Ушу сиздердин көйгөйдү угуп, атай өзүм келдим. Кечээ, мурда күнү дагы жыйын өткөрдүк. Мына, суу чарбанын жетекчиси жаңы. Мына, мен катуу ошол жерде жемеледим: эгерде иштей албасаңар, кеткиле. Областта кетсин, райондо кетсин. Иштейм деп келдиңерби, иштегиле. Мен да түшүнүп турам, суу жетпей атат. Бирок ошону мына калыс кылып, мына азыр айтып атат аксакалдар, бекер айтпай атат. Уурдап атса сууну, башка кылып атса, башкаларга берип атса, жетпей атса, маселени бүгүн чечиш керек. Колдон келишинче чечип бериш керек. Чечесизби? Мына, сүйлөсүн, мына, суу чарбанын башчысы. Бүгүн түнү келесиз. Түнү келеби? Эртең менен суу болбосо, мен мына областка дагы, башкаларга да чара көрөм. Түгөлү менен гана кылсак, эптеп септеп 100 литрден болсо берип калдык, бирок жок болуп атат. Жок болсо да, чечип бериш керек. Жолдо эмнеге башкалар алат да булар? Зам акимди чакырды, губернаторду. Келип булар бизди так чакырып туруп айтты: мына, мен калп айтсам, экөө иштебесе, иштей турган киши табылат деди, кайра келгиле деп. Эртең менен суу болбосо, мен мына областка дагы, башкаларга да чара көрөм. Мына алдыңар. Мэрге келбей атат. Эми азыр суу ресурстары аз болуп атат. Акимиңер мага таң атпай чалсын, суу келди же келбеди деп. Мен аким. Бизде мына ушул Чүйдүн ушул зонасы. Бул канча болот бул жерде? Бияка мына 47, 45, 92 куб келип атат да. Болот. Мындай эле эсептесек. Сиз долларды айтып атасызбы? 51 миллион доллар. 70-80% нагрузка аябай жеңилдейт эле. 100дөй барбы скважина ушуда? 126. Калтырбаш керек. Геомембрананы салып атабыз. Самотек чыгып атабы? Самотек чыгып атат. Көрөсүң эле, алып барып. 200 литр чыгып атат. Азыр албай калганда Цемент это дорогостоящий, во-первых.